Баткендеги чекара жаңжалына бир жыл болду. Бул эгемен Кыргызстандын тарыхындагы кайгылуу күндөрдүн бири. Каргашада 36 жаран курман болуп, 173 адам ар кандай жаракат алган. Чекарага чектеш максат айылында 80ден ашык үй талкаланган. Алардын ордуна бардык шарты бар тамдар салынып, жашоочуларга берилди. Ошодон кийин биздин айыл инфраструктурасы тез арада кичине болсо дагы өнүгүү жолуна түштү десек болот. Үйлөрүбүз чындай заманбап 84 үйдү курду. Андан сырткары мектепти мамлекет тез арада калыбына келтирди. Чекара жаңжалы элдин ынтымагын, биримдигин сынады. Баткен эли кайраттуулугун, сабырдуулугун көрсөттү. 2021 жылдын 4 майында Баткен облусунун чекарадагы айылдарын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү маселелери боюнча биринчи кезектеги чаралар жөнүндө президенттин жарлыгы чыкты. 3 этапка бөлүп, биринчи этапта ушул жабыркаган, күйүлгөн үйлөрдү куруу жумушу болду. Ошонун алкагында 140 үйдү куруп бүтүрдүк. Экинчи этапта бул зыян тарткан, бул ишкерлердин акчасын, компенсацияларын төлөп берүү боюнча иш жүргүзүлгөн. А үчүнчү этап болсо ошол жердеги чек арадагы жакын жайгашкан айылдарда үйүн тонолгондор боюнча иштерип, ошол тонолгондордун акчасын канча зыян тартты, ошону төлөп берүү маселеси болуп, аны толук кандуу бүгүнкү күндө төлөп берилип бүттү. Жаңжалдан жабыркаган Баткенге айрыкча көңүл бурула баштады. 2021 жылдын 10 сентябрында Баткен облусунун статусу жөнүндө мыйзам кабыл алынды. Ага ылайык өзгөчө салыктык, инвестициялык режим киргизилди. Баткен Лейлек Кадамжай районундагы чек арага жакын, шарты оор 62 айылга бир нече жеңилдиктер каралды. Өзгөчө салык режими боюнча подоходный налог 10%-дан 5%-ға түшүрүлдү. Налог на прибыль, налог с продаж бошотулду. Жана ошо айылдык кеңештердин чечими менен азыркы күндө ошо жанагы налог на имущество 2-3 категория деген бар, ошондон дагы бошотулса болот. Буга катар калкка 5 мамлекеттик жана муниципалдык кызмат акысыз, дагы 9 кызмат жеңилдетилген түрдө көрсөтүлүүдө. Мындай өзгөчө режимдердин берилиши инвестициялык климатты жакшыртып, салык жүгүн азайтууда. Мындан тышкары жарандарга социалдык колдоо да көрсөтүлүп жатат. Каза болгондордун үй бүлөлөрүнө жана жабыр тарткан жарандарга кошумча социалдык төлөк пул каралып, бүгүнкү күндө алар төлөнүп жатат. Азыркы бүгүнкү күндө 1-апрелге карата 2022 жылдын 42 адам жалпысынан алды. Алардын ичинен 39 ошо каза болгон жарандардын балдарына 18 жашка чейинки. Ал эми 3 жаранга ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген, ошо окуянын кесепетинен мүмкүнчүлүгү чектелген МСЭКтин корутундусунун негизинде ошо ай сайын 3700 сомдон каралып, дайындалып, азыркы учурда алып жатышат. Ушул жылдын 1-апрелине чейин 42 жабырлануучуга 936 миң сом төлөнүп берилген. Мындан сырткары облустун аймагында туруктуу иштеген, аскердик кызмат өтөгөн жарандарга бир нече артыкчылыктар каралды. Бул тууралуу президенттин кайрылуусунда камтылган. 2022 жылдын 1-мартынан тартып 16 жашка чейинки балдары бар муктаж жарандарга ай сайын 1000 сом өлчөмүндө Баткен облусунун чек ара аймактарында туруктуу жашаган пенсионерлерге 2000 сом өлчөмүндө кошумча компенсация төлөнө баштады. Анда сырткары облус боюнча стратегиялык маанидеги 8 жолдун курулуш иштерине 250 миллион сом акча каражаты бөлүндү. Жогорудагы кабыл алынган мыйзамдын негизинде Баткен облусун өнүктүрүү максатындагы 2022-2035 жылдарга атайын жол картасы иштелип чыгып, ага ылайык жылына 500 миллион сомдон акча каражаты бөлүнүп берилет. Баткен облусун өнүктүрүүнүн программасы 3 этапта ишке ашырылат. Президент калкка кайрылуусунда 28-30 апрелдеги куралдуу кагылышуу, чек ара коопсуздугуна олуттуу көңүл бөлүү зарылдыгын айгинелегенин билдирди. Мындан улам куралдуу күчтөрдү чыңдоо үчүн республикалык бюджеттен каражат бөлүнүп, заманбап аскердик техникалар менен жабдыктар сатылып алынганын белгиледи. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.